Индия менен Пакистанды бөлүп турган де-факто чек арада болгон атышууда эки тарапта тең бир нече адам көз жумду. Бизди Пакистандын аскерлери көзөмөл сызыгына жакын жердеги Пунч аймагына алып барышты. Алар бизди бул жерге алып келишинин себеби жаңжалдын бул тарапка тийгизген таасирин көрсөтүү жана дале Несавалда турган кашмирлик үй бүлөлөргө жолуктуруу эле. Жубайым, апам жана кызым эртең мененки тамак даярдап жатышканда миномет тийип набат болушту. Апамдын мойнун гана таптык. Аялымдын сөөгүнүн жарымы, дагы бир кызымдын колу чачырап кетиптир. Ал болгону 2 жашта болчу. Болгону 4 күнгө созулган зомбулукта жашоо кескин өзгөрдү. Индия менен Пакистандын ортосунда согуш башталган учурда чек араны бойлой жайгашкан бул сыяктуу көптөгөн айылдар согуш талаасына айланган. Жанымда эле 5 минометтун сыныктарын көрүүгө болот. Аймакка байланыштуу Индия менен Пакистан ортосунда жергиликтүүлөр көптөгөн жаңжалдарга күбө болушканы менен бул ирет олуттуу болгонун айтышууда. 2 жашар Харайын. Анын окуясы кишинин үрөйүн учурат. Харайынге снаряддын сыныктары тийип, учурда курсагына баштыкча туташтырып коюшкан. Таңкы саат 6-да ок атышуу башталды. Сыртта болчубуз. Кызым тиземде жаткан. Миномет кызым экөөбүзгө тийди. Калганы эсимде жок. Дарыгерлер Харайын айыгып кетерин айтышат. Үй бүлөсү эми ага чыдашы гана керек. Бул айыл кыштактарда карапайым кашмирликтер өкмөттүн компенсация сунушун кубатташты. Бирок расмийлер алардын азап чегип жатканына ким күнөөлүү экенин ачык айтууга кызыктар. Бул сокку жарандык объектиге жасалып, жарандык инфраструктура талкаланды. Пакистандын армиясы өч алып, чек арада мындай курмандыктар болгону тууралуу укпадык. Деген менен ал жерде да курмандыктар болду. Бул Пунч аймагынын Индия тарабы. Мында 16 адам, анын ичинде жаш балдар да өлтүрүлдү. Жарылуудан үйлөр зыянга учурап, сыныктар темирлерди да тешип кеткен. Пакистан башкарган Кашмирге кайтып келсек, көбү ок атышпоо келишими көпкө созуларына ишенишпейт. Айрымдары дале аза күтүп жатышат. Кичүү иним каза болду. Ал 17 жашта болчу. Аны уулумдай көрчүмүн. Умардын үйүнө түз соккурулган. Иниси ооруканага алып баратышкан учурда көз жумду. Ал эмне кылды эле? Эч нерсе. Кашмирликтердин өмүрү бир тыйын. Бизде адам катары көрүшпөйт. Кашмирдин бул тарабында биз өлүп жатабыз. Чек аранын эки тарабында тең жайгашкан тургундар согуш талаасында калышты. Мындай көрүнүш ондогон жылдардан бери уланып келет.